Сүйлөң кыйшыйбай, эмне унчукпай турасыз? Бул өлтүрөт, өткөрө, полный өлтүрөт бул. Кимди? Буга үйлөндү дегенден сиз 3 ай өтпөй өлүп каласызбы дейм. Жок. Үйүңө отуруп калайындар, көтүңөрдү жуубай келесиңер да, эмне жерге өзүңөрчө сулуу мышык болуп аласыңар да, кээ бирки канчыктар. Кысып отуруп көргүлө. Кудай кааласа, мени карайт бул жеңең, а. Өлтүрөт бул, өткөрө, өлтүрөт, сразу эле өлтүрөт. Жок, өлтүрбөйт. Мени карайсың, а, жаным? Жок, эми үйлөнөт, буюрса, Айка жеңеге калыңды иштеп атабыз азырчы. Миллион калың. 350 000, а, миллионбу? Каяктагы сага 350 000, эй? Мен комплект бар жогум болсо, машинам болсо, үйүм болсо, бар жагым болсо, сага эмне, мен 350гө тийип аламынбы, а? Эмнең алтынбы дейт Медербек, мен любой жерим алтын. Келсең, жарымын берип коем, салып коюп жүрө бересиң оозуңа. А? Айка жаным, жөн отурчу. Тилим Мындай дебечи. Мынтип күлбөй, мынтип күлбөйчү. Э, жөнө турчу, жаным дебейсизби, өткөрө? Жөн отур, эй, жөн отур, эй. Айта бер. Биздин болуп да, катты айтып. Жөн отур, эй. Жөнө тур, эй, катыны деп коеюн. Катын, эй, катын, жөн отур, эй. Күттүңүздү айырып коем, жөн отуруң. Болуп атса эми, өткөрө. Жөн тура бересизби? Башты көтөрүң, серьезный болуң, эмнеге өткөрө мынтип? Эртең келет дагы, бул жаман кылып таштайт. Бул аял заты ушунчалык бир нерсе, өткөрө. Мен мына кирип чыга албай атам го десең. Өткөрө, мына, серьезный отур. Э, катын дең. Эй, катын. Э, мен давно башыңыздан кармап коем. Отуруңчу былчыйбастан, эй, эзилбестен. Ошентип отуруң. Бул башкарып атат о сизди. Онун сөзүнө кирбең, ол май башын, ол жетим жаман нерселерди үйрөтөт. Досторуңуз айтат, бүттү, Айка сени башкарып коюптур, уят кылат досторуңузчу. Эмне дейсиз олорго? Эмне десе, ким эмне десе десин, катындын айтканынан чыкпаймын деп айтып сүйлөң. Өткөрө, эртең досторуңуз уят кылат деймин. Сен эмнеге айтып баш берип атасың? Бир нерсе дең. Эй, жөн отур, эй. Катын, катын, жап жаагыңды дең. Жап жаагыңды, жөн отур. Тиштериңизди сууруп алам азыр, тилим кычытпаң менин. Мен досторум Испанага. Подружкам көтүңүзгө тагасызбы сиз, эй? А? Мени караңгыда бакырткан. Мен ойноп ойноп кетесиңер да. Гүлдү башка жагыңызга тыгып коем, жиниме тийбей жөн сүйлөң. Болду. Уктуңузбу? Кайсы гүл? Уктуңузбу деп атам мен сизге, эй? Гүлдү сага тыгам да. Она майбаш, үйүңө отуруп калган сөз үйрөтпөй отур, майбаш. Көзүңө колумду тыгып алам, майбаш. Мен гүлдү сага тыгам. Гүлдү. Жаман сөздөрдү айтпаң, эй, она эшек үйрөтөт да бар жокту, майбаш эшек. Мен айттым. Жок, мен өзүм айтып атам. Андай сөздөрдү сүйлөбөң да, сиз мечитке барганыңыз көтүңүздөн чыгып кетпесин, эй. Уят сөздөрдү айтып болбойт. Болду, жаным, кечиресиз. Могу майбаш дабдыроо айта берет айланбай. Жаным, кечир, өлө видео тартабыз, только видео тартабыз. Өрүктөр гүлдөп калдыбы силерде? А, гүлдөдү, хамма жок гүлдөдү. Өрүк. Хамма жок гүлдөп, сиз дагы гүлдөп кетипсиз го бүгүн. Мен дагы гүлдөп кеттим да. Ачылып кетипсиз го, каерлериңиз гүлдөп кетти? Кулактарыңыздан гүл өсүп калыптыр, айбай. Эртеңден баштап киресиңби, жан? Эртеңден баштап кирем да. Энди келе бергиле. Дар алегиге. Айылыга. Калпактарым жаңы кайсы тешикке барып чыктыңыз дагы, эй? Любой тешикке барам да, жан. Тешиктер, дубалдын тешиги эми коркуп калыптыр да сизден карасаңыз. А? Тишти жабың. Желкени көтөрүң. Кичкене свет бар, свет бар, мен алдап атам. Свет жок дедим го сизге, болсо кирем го мен жан деп. Айылдамын да мен. Свет өчүп калды. Жок, күйсө киресиңби? Күйсө кирем, а? Күйбөй ошо зарядым жок, капкараңгы үй, башка телефонум жок да жандырып коеюн десем. Гүлдөп кетипсиз го, өткөр экен, мойлулоруңуз ам гүлдөп кетиптир. Айбай, калпактар ам гүл чыгып атат, аркаңыздан гүл көрүнүп атат го. Күн чыгып кетиптир го кулагыңдын аркасынан. Гүл да, жаным, гүл. Сен үчүн бар жок гүл болот. Ошо да. Өрүк качан пышат, өрүк? Өрүк июнда пышат. Желкени көтөрүң. Июнда, июнь, июль, августта пышат. А? О, күздө пышат да, күздө. Али пышпайт али. Үйүңүз баштапсыз го, иншалла. Үйдү баштадым. Келгениңде эле видео тартат элек. Кудай кааласа, барам. Сени сагынып кеттим, жаным. Ой, эй. Даңкал ой деп. А? Өткөндө эле келип кеттиңиз го. Өткөндө мени алмаштырып жүрдүңүз го ана Диана деген кызга, чачы узун кызга. Өзүң жанымда. Чачтарын кармап, чачтарын кармап отурдуңуз го. Өзүң жанымда отурбайсың, анан алмаштырып коем да, анан эме кылам. Чачтарыңан сен деп кармап алып отурдуңуз го чачтарыны. А? Көтөрүң дейм. Рио, рахмат дейм. Жүгүранган сен, жаным, жаным деп, ошондон ары алып кеттиңер го, каяка бардыңар? А? Жетимдер, силерде иш көп, охо. Ошко алып бардык, ошко. Ошко эмне кылдыңар дальше? Кеттик деп айтың. Я, биз кеттик, биз эч. Көп эмес, маалымат берип. Кеттик. Жеңе, жөн отурсаңыз. Ойнотуп келдик да. Өткүрө, ол Диана эже туура эмес түшүнүп калат. Ол биякта элдер ишене берет да. Мен туппа туура сүйлөйм, көрдүңөрбү? Эл журт, Айка эч качан жалган сүйлөбөгөн. Эргешова, сеники өсүп кетип атса, айтсаң, бир балта малта менен отургузуп коебуз. Каша кыласыз. Азыр Диана чыгат дагы, эмнеге мени андай кылдыңар? Мен жөн эле үйгө кеткен жанда мен күнөө десем, эмне дейбиз? Азыр Диана чыгат. Ой. Мен боло алайм. Сөз да туурабы, өткүр ака? Чычалабаш керек да, эми чычалабаш керек да. 50ке 50пи десе, 50ке 50 деп бауладыңыз анан. Анан Ошко апарып, ошондон ары кеттиңер анан. Анан кеттик да. Ошол жакта калдыбы ал кыз? Ошко таштап коюп кеттик, биз билбейбиз аягын. Ошко таштады. Ана эмеям бар эле го, ким эле, дагы бир бала отурду го, ким эле? Алмаз отурду, дагы ким эле дагы? Азыр эме, уктап атасыңбы, жаным? Анан жатып алып, сиз менен сүйлөшүп атам да. Кантип жатасың? Эй, жетим майбаш, мойнуң үзүлгүр, үйүңө отуруп калайын, эшек. Башыңды үзүп таштайм сен, эшектичи. Сөз үйрөтпөй, көтүң кысып отур. Ылык эле жатасыңбы деп, жакшы эле ниетте сурап атам деп, тууралап кетпейсизби? Я, ылык эле жатасыңбы дедим я. Жакындасаңыз, тиз саргарып кетип атат, башты көтөрүң. Ылык эле. Майбаш, көрсөтүңчү, көрсөтүңчү анан майбашты, башын жуубаганбы дагы эле? Я, бул таптаза кылып жууп жүрөт меники. А? Айланып. Сиз жууп бергенсиз да, ошон үчүн таптаза да. Эмне тескери болуп, жаз келгенде шуба, пальто кийип алдыңыз? Биз жак эле жомгур, туман, анан пальтону кийдим да. Молодец, мени машинага ингизип, четкий алып жүрөт да. Кудай кааласа. Жүрөм мен. А? Машинаң каякта? Эмнеге мен барганда машинага ингизем дедиң? О, усталар алып кетти го, усталарда болчу да. Оңдоп атабы? Өздөрү минип жүрөт да, барып келип, болбосо мен алып барып Бүтөйүн деди, жан. Бүтөйүн деп калды. Кайнап туруң, айтайын. Кайнап туруп. Майли, өткүр ака, жакшы отуруң, сүйлөшөбүз, а? Эртең кирем эфирге, кудай кааласа. Отурмай этке. Катын дең. Катын, отурмай этке. Ой, эй, мен зарядым аз. Ай дең. Сай, сай. Каяка сизге саямбы? Свет жок деп атам, эй. Мурдуңузга сайып коеюнбу? Мурдума алып келип сайып кой. Башты көтөрүп отуруң дейм, отуруп, күлүп отуруң. Мурдума алып кетесиз. Заряд алып берем. Мен заряддаймын, бияка алып кетейин. Бияка алып кел, мен зарядда берем. Бүттө жолдоп атты, кантип свет өчүп калат, мен ушул хайран калып атам. Хайран болбоң да. Шамал тополоң болуп, жамгыр жаады да, өчүп калды анан. Бизде эми өчөт унча мынча. Башты түшүрбөң, өткөрүп, башты көтөрүп отуруң, күлүп отуруң. Сүйлөп атыр катын, э, катын сүйлөп атыр, э. Сүйлөп атам го, дагы эмне деп сүйлөйм, а? Машин сашындан айтып атыр да. Уйкум келди, Өткүр ака, эртең сүйлөшөбүз, э. Кысып отуруп эфирден өлө чарчадым. Мен отурам го тик алып, сиз эмнеге чыгып, о, бүкүрөйүп калыптыр, Өткүр карыптыр дейт эртең адамдар көрсө. Сакал муртты алыш болду, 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 эртең алабыз. Эртең алабыз. Макул, жакшы, жакшы отуруң. Отур эми, мен алдым да пиче. Зарядым өчүп калат да, Өткүр ака, эртең менен аяк бияка чалышым керек. Алдап атасың, э, шунда алдап атасың. Мен вообще алдабайм, билесиз го. Бирөөгө чалат Өткүр, а. Бирөөгө чаласың, э. Эртең иштерим көп, Өткүр ака, иштерим. 2-3 күндөн кийин сизге жолго чыгамын, буюрса. Точно? А, точно. Үйүңүздү ошол жерде башында карап отурам, 1-2 күн барып. Чыга бер, каякта чыксаң, Разаковдун машиналары каякта десең, айтып берет. Болду. Ага келсең, мен учуп барам. Макул. Айланды. Болуптур.